Азербайжандын улуу композитору, СССРдин эл артисти Кара Караевдин 100 жылдыгына арналган гала концерт башталганы турат. Ал эми дал ушул концертке Манас университетинин атынан көптөгөн студенттер катышууда. Анда эмесе бирге чогуу күбө бололу. Абдылас Молдубаев атындагы опера жана балет театрында 20-кылымдын атактуу композитору, Азербайжан СССРдин эл артисти Кара Караевдин 100 жылдыгына арналган гала концерт өттү. Иш чара Азербайжандын Кыргызстандагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчилиги тарабынан уюштурулган. Концертке Манас университетинин ректору, окутуучулары жана студенттери катышып, улуу композитордун чыгармачылыгы менен таанышып кайтты. Иш чарада Кара Караевдин өмүрү, чыгармачылыгы баяндалган видео тасма көрсөтүлдү. Ачылыш сөзүн сүйлөгөн маданият, маалымат жана туризм министри Айнура Кубанычбекова залкар композитордун чыгармалары бүткүл адамзатка руханий байлык тартуулайт деп билдирди. Ал эми Азербайжандын Кыргызстандагы толук ыйгарым укуктуу элчиси Оруджев Гидаят Кара Караевдин чыгармалары түрк дүйнөсүндө гана эмес, Европанын белгилүү сахналарында коюлуп келген улуу композитор деп баса белгиледи. Концерттин жүрүшүндө Кара Караевдин чыгармаларын Азербайжандын эмгек сиңирген артисти Азер Зайналов жана Кыргызстандын белгилүү опера ырчысы Алмаз Истамбаев баш болгон ырчылар аткарышты. Концерт абдан жакты, эң жакшы деңгээлде өттү.